Азыр, туугандар, карасаңыз, узактагы узакта, бүгүн мамиле тууганчылыкта өтө узап кетти. Жамандык дагы эң биринчи жакындарынан келе баштады да. Бул жакшы эмес, бул жакшы эмес. Көрө албастык жакындан келе баштады. Бири бирин кара дубага салган жакындан, узактан эмес. Бизде айтып коет го, бир нерсе болсо, узактан издебе деп. Жакындан тегерегиңе эле кара, таап аласың дейт. Жөн эмес да. Ошон үчүн, иншалла, мына караңыз, тууганчылык мамиле жөнөкөй эмес, туугандар. Аллахым баарыбызга тоуфик берсин. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте мындай дейт да: «Ма мин зи рахим яти за рахима фаясалуху фадлан аатаху Аллах ияху фаябхалу алейхи». Кандай гана тууган болбосун, эгерде сизден келип сураса, сиздин акыркы наныңызды сурап аткан жери жок, ашыкчасын сурап атат. Сизде бар, колуңузда бар, сизде мүмкүн, бергенге мүмкүнчүлүгүңүз бар, ошону сурап атат. Ошону бербей сараңдык кылып койсоң, аны угуп туруп, эмне болот? «Илля ахражаллаху лаху мин жаханнама хайя». Алла Таала ал үчүн тозоктон бир жылаанды чыгарат экен. Юқол лаху Шужа, анын аты Шужа деген экен. Яталамаддаху фаятаваккаху.